Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла Таалага эсепсиз көп мактоолор болсун. Пайгамбарыбызга Алла Таалагынын тынчтыгы, ырайымы жана мактоо дуалар айтылсын. Табияттын кооз койнунда сиздерге бир мастер класс жөнүндө сөз кылып берейин деп атам. Азыр адатта тренинг, мастер класс көрсөткөндөр аябай көп болуп атат. Сиздер ойлошуңуздар мүмкүн, эмне жөнүндө айтат экен деп. Мен шайтандын, ибилистин өзүнүн балдарына көрсөткөн мастер класс жөнүндө бир окуяны айтып бергим келип турат. Иблис бир жерде жашайт экен. Кийин өзү ал жерден жер которуп башка жака көчмөкчү болгондо ордуна балдарын таштамакчы болуп анан балдарына айтат: жүргүлө, мен силерге бир мастер класс көрсөтөмүн дейт. Адамдарды кантип азгырыш керек. Анан балдарыны ээрчитип бир айылга барат. Айылга барса бир аял өзүнүн чөлгөктөгү баласын жанына жаткызып коюп уй саап жаткан экен. Иблис акырын келип туруп уйдун жибинен кармап бир силкип кыймылдатып коет. Уй чочуп кетет дагы жана чөлгөктө жаткан баланы дебелеп өлтүрүп коет. Баласыны тебелеп өлтүргөндөн кийин аял ачууланып ошол уйдун жиби байланып турган казыкты алып уйдун башына уруп ошол жерде уй дагы өлүп калат. Бир аздан кийин үйдүн ээси келет. Ээси келсе баласы өлүп жатат, уйу дагы өлүп калган. Анан аялына ачууланып ур тепкиге алып аялын да өлтүрүп коет. Анын артынан аялдын туугандары келет. Алар келип эркекти ур тепкиге алып өлтүрүшөт. Анын артынан эркектин туугандары келет. Ошентип ошол бир жиптин кыймылдаганын айынан бүтүндөй эки уруу, эки айыл бири бирине душман болуп ортодо аябай катуу кан төгүлгөн катуу согуш жүрөт. Мына ушул нерсенин баарын тамаша кылып отурган иблистин балдары атасына кайрылып: сиз аябай күчтүү азгырат экенсиз. Караңызчы, канча адамдын канын төгүп, канча адамды тозокко бара турган жолго баштап койдуңуз дейт. Ошондо иблис айтат: мен мунун баарын кылган жокмун. Мен болгону уйдун башында мүйүзүнө байланып турган жипти гана кыймылдатып койдум. А башканын баарын адамдар өздөрү жасады дейт. Бул окуядан ала турган сабак: бүгүнкү күндө мусулмандардын башындагы эң чоң көйгөй биз шайтан бизди кандай жол менен азгырып жатканын байкабай калдык. Башкача айтканда, шайтан бизди өтө жеңил жол менен азгырып жатат. Шайтан биздин үстүбүздөн күлүп жатат. Эч кандай кыйналбастан туруп бизди ушундай жаман жолдорго баштап коюп жатат. Кээ бир учурда шайтан адамдын оозуна бир ооз сөздү салып, ошону менен бүтүндөй бир үй бүлөнү бузуп жиберген учур болот. Мисалы, бир аял кошунасына кирет дагы: кече 8-март майрам болчу, сага күйөөң эмне белек берди деп сурайт. Тиги аял айтат: эч нерсе белек берген жок. Тиги аял айтат: баланчаны билбейсиңби, ал аялына 8-мартта ушундай сонун белек бериптир. Болду, ушул сөз менен тиги үй бүлөдө аял менен эркектин ортосунда келишпестик чыгат. Ушунун айынан үй бүлө бузулат. Бир канча балдар жетим, аял жесир, эркек өзүнүн жолунан адашып сел саяк болгонго чейин барып жатат. Ошон үчүн бүгүнкү күндөгү биздин башыбызга түшүп жаткан эң чоң көйгөй мына ушул: шайтанга биз өтө жеңил, өтө оңой жем болуп жатабыз. Ар бир мусулман адам, Алла Таала Куранда айткан, ыйманы жүрөгүндө толук адамды шайтан азгыра албайт деген. Бирок тилекке каршы биз шайтанга бүгүнкү күнү аябай жеңил азгырылып жатабыз. Жүрөгүндө ыйманы бар, Алла Таалага ишенген, пайгамбардын үмөтүмүн деген ар бир мусулман адам мына ушул нерсеге көбүрөөк ой жүгүртүп, ушул нерсеге көбүрөөк коңул бурушубуз керек. Шайтанга жеңил жем болбогонго аракет кылышыбыз керек. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.